Достор, салам! Биз бүгүн Семетей кинотеатрындабыз. Менин жанымда кыргыз элине таанымал ырчы Калыс Жакыпов турат. Биздин ырчы мырзабыз, айтсаңыз, мынакей биздин азыркы Семетей кинотеатрынын шарттары боюнча сурагым келип атат. Мынакей бизде мурда ушул шарт жок, бир ушул жер мындай каралбай калган имарат эле. Бир 2 жыл болду, бүт иш чарабыз Айтматов районунда мына ушул жерде өтөт да. Анан сиз эми Кыргызстандын баардык жерин кыдырып жүрөсүз да, ошол биздин Семетей кинотеатрынын шарты. Биз бияка келип эме болдук, таң калдык, себеби өтө сонун, жаңы жазылган турбайбы баягы? Ооба. Ошо жаңы жазылгандыктан концертибиз дагы негизи залга жарашып атат да. Ошондуктан бул концертти көрүп сүйүндүм. Ичи жаңы жасалгалоо менен, отургучтар, баардык аппараттар сонун, жаңы экен да. Анан сурап атпаймынбы, качан жасалды эле депчи. Анан жаңы эле зал дегенден, тиги баардык жактарга жакшы көңүл бурулуп атыптыр деген ойдо калдым да. Анан сонун экен ушундай, эми ушул сонун залды ушундай жакшы карайсыздар деген үмүттөмүн. Рахмат, рахмат. Кийинки келгенде, бир 10 жылдан кийин келгенде дагы ушул состояние менен концерт кое тургандай болсо экен деп тилек кылып койдум да. Сиздерге дагы чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Достор, мына бүгүн Айтматов району борбору Кызыл Адыр айылында Семетей кинотеатрында кыргыз элине таанымал ырчы мырзабыз Калыс Жакыпов жана биздин ошол сүйүктүү ырчы кызыбыз Элара Кабылжан кызынын концерти болуп атат. Бир жогорку деңгээлде, зал толо. Сиздерге чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Концертиңиздер аншлаг менен өтүп, кыргыз элине бир кызмат кыла бериңиздер. Райондун атагын чыгарып жүрө бериңиздер. Ошол жакшылыктарга гана тилектешмин. Жакшы иштер жайылып эле, туугандар. Чоң рахмат, ийгилик болсун, бар болуңуз.